Арыбаңыздар, Хош Берем телеканалында жаңылыктардын толукталган чыгарылышы студиядан Аяз Ташматов алгач бүгүнкү күндө катталган негизги окуялардан кыскача түрмөк. Февраль айында күйүүчү майдын баасы арзандашы күтүлүүдө. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги ачкан атайын эсепке 37 миллион сомдон ашуун каражат топтолду. Ош шаарындагы тротуарлар эмне үчүн муздан тазаланбай жатат? 30 январдан 1 февралга чейин туруксуз аба ырайы күтүлөт. Мезгил менен кар жаап, 31 январда айрым жерлерде катуу жааш күтүлөт. Ош, Жалал Абад облустарында зымдарга жана бактарга суу кар жармашат. Жолдор тайгак, тоңголук болуп, тоолуу аймактарда кар күрткүсү күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы кээ бир райондордо секундасында 15-20 метрге жетиши мүмкүн. 1 февралдан тарта абанын температурасы төмөндөйт. Мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев улуттук энергетикалык холдинг компаниясынын башчысы Айбек Калиев менен жолугуп, өлкөнүн энергетика системасынын иши тууралуу маалымат укту. Калиев президентке жылуулук берүү сезонунун жүрүшү, Бишкек жылуулук электр борборунун жаңылоо, Токтогул ГЭСтин жаңылоого даярдык көрүү иши жөнүндө президентке айтып берди. Президенттик аппараттын билдиришинче, өлкөдө ГЭС курууга инвестиция тартуу жаатында жасалып жаткан аракеттер тууралуу да жолугушууда сөз болду. Алмазбек Атамбаев элди жылуулук жана жарык менен үзгүлтүксүз камсыздоо зарылдыгын белгилеп, энергетика тармагына инвестиция тартуу боюнча ишти жандантуу тапшырмасын бергени айтылат. Кыргыз Республикасында февралда күйүүчү майдын баасы арзандашы күтүлүүдө. Мындай маалыматты өкмөт бүгүн 30 январда таратты. Казакстандын аймагы аркылуу поезд менен Орусиядан Кыргыз жерине ташылуучу товарлар боюнча тарифтер ылдыйлаганына байланыштуу. Күйүүчү майдын баасы 2-2,5 сомго арзандашы күтүлүп жатат. Соңку 3 айда Орусиянын мунай заводдорунда баа кымбаттагандан улам Кыргыз мамлекетинде бензин жана дизель майынын баасы 11%га өскөн. 2016 жылдын октябрдан 2017 жылдын январына чейин Орусиядан күйүүчү майларды дүңүнөн сатып алуунун баасы 10%дан 18%га чейин жогорулаган. Премьер-министр Сооронбай Жээнбековдун билдиришинче 2017 жылкы жазгы талаа иштеринде 100 000 тонна дизель майы, 26 000 тонна бензин жумшалары каралууда. Премьер күйүүчү майлардын баасынын кескин көтөрүлүп кетишин болтурбоо үчүн тийиштүү органдарга тапшырма бергени айтылат маалыматта. Ош шаарынын борборлук көчөлөрүнүн жөө адамдар өтүүчү жолдор кардан тазаланбайт. Мындан улам тоңголукка айланган кар шаар тургундарына ыңгайсыздыктарды жаратууда. Мындай наразычылыкты Ош шаарынын тургундары айтышууда. Экинчи борбор аталган Оштун тротуарлары эмне себептен тазаланбай келет? Негизинен тазалоо иштерине ким жооптуу? Жусуп Кошмат уулу кызыгып көргөн. Күтүүсүз кырсыкка кабылган Гүлбарчын Кожобекова 4 күндөн бери Ош шаардык ооруканасынын травматология бөлүмүнө каттап дарыланып жатат. Буга чейинки 3 күндүк дарылоо таасир бербегендиктен бул жолу рентгенге түшүүгө аргасыз болууда. Азаптануусуна жолдон тайгаланын жыгылышы себеп болгон. Мындан колун сындырып алган. Машина менен сразу скорый чакырайлы десек кеч болуп кетет деп, ошол жердеги таксист, жакшы таксисттер шыпа берсин, эми соопчулукка деп алып келип, городской больницага алып келип кетти. Городской больницага келип эле рентгенге түштүк. Рентгенге түшсөм колуңуз сыныптыр деди. Анан гипс салып берди. Кайра бүгүн дагы повторно рентгенге түшүрдүм эле. Рентгенге салган бала айтып атат, бул жерде колуңуз кыйшайып калыптыр го деп атат да. Дарыгерлердин айтымында сынган дене мүчө калыбына келмейинче сыздатып оорутат. Айрым учурда сөөк туура эмес бүтүп, анын азабы түбөлүктүү болуп калышы толук ыктымал. Андыктан этият болуу менен ар бир адам кырсыктын алдын алса дейт травматолог Нуркамал Өмүрзаков. Келип атат, жыгылгандар келип атат, кол буту сынып, жаракат алып, элдер деле өздөрү этияттанып, жакшыраак бут кийимдерди кийишип, жолдорду дагы бир аз карап койсо. Көп учурларда жааган кардан Ош шаарындагы тротуарлар тазаланбай келет. Мындан улам түрдүү жаракат менен ооруканага кайрылгандар көп. Негизи эреже боюнча Ош шаарындагы Масалиев, Курманжанатка жана Ленин сыяктуу борбордук көчөлөр жергиликтүү бийликтин тиешелүү кызматтары тарабынан тазаланып турушу керек. Адатта көчөлөрдүн тазалыгын караган Ош тазалык ишканасы тротуарларды таштандылардан тазалап турушканы менен кышында кум туз себилбей тургандыгын билдиришет. Быйыл гана бул жоопкерчиликти алдык деген мындагы адистер учурда аялдамаларды гана кардан тазалап жатканын айтышат. Бизге бөлүнгөн участкаларды карайбыз. Коммерческий структуралар. Ошолор бакы жеке менчик кылбаса, жашыл китеп кылып алган. Ошол жерде бакы мэриядан ал жерде келишим негизин алгандан кийин келишимде жазылып турат. Ошо тазалоо иштерин бакы ким аренда алган болсо, ошо арендатор карасын деген жери бар. Бирок тилекке каршы ошо кээ бир арендаторлор
тазалоо иштерин жүргүзбөйт. Талант Капаров билдиргендей, жол жүргүнчүлөр жүрүүчү жолдорду тазалоо үчүн учурда керектүү техникалар жетиштүү. Бирок аталган ишкана өздөрүнө бөлүнгөн аймакты гана кароого милдеттүү экенин айтышат. Ал эми Ош шаарынын мэриясынын чарба транспорт жана коммуникация бөлүмүнүн башчысы Урали Романовдун айтымында жолду тазалоодо Ош тазалык ишканасына толук жоопкерчилик жүктөлгөн. Бирок бул жылы Ош шаардык жол башкармалыгынан тротуарларга туз же кум себүү үчүн атайын каражат бөлүнгөн эмес. Бул каражаттын жетишсиздиги же жергиликтүү бийликтин шалакылыгы, Айтор шаар тургундары эми Ош шаардык мэриясынан жардам күтпөй эле өзүнө өзү сак болсо болчудай. Жусупбек Кушмат уулу, Тайыр Аматжан уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Ош санариптик теле берүүгө өтүүгө дээрлик даяр. Учурда техникалардын 95% санариптик берүүгө өткөрүлүп, аналогдук теле берүүлөрдү таркатуучу каражаттар алынып салынууда. Радиостанция кызматкерлери маалымдагандай, мындай иштер жакынкы аралыкта 100% бүтүп калат. Кененирээк Гүлмайрам Рахманбердиеванын материалында. Жакынкы аралыкта жалпы өлкө санариптик теле берүүлөргө толук өтөт. Бул үчүн азыр радиостанцияларга жетишерлик деңгээлде жаңы техникалар алынып келинген. Жаңы санариптик каражаттар коюлуп бүткөрүлгөн менен бардык аймактарга жетиштүү деңгээлде санариптик теле берүүлөр көрсөтүлө элек. Бирок баягы алыскы тоолордун арасында жайгашкан айылдар, кээ бир айылдар бизде азырынча санарипке өтө элек. Бул 95% дегени бул калктын санына салыштырмалуу алынган эсептөө. Бүгүнкү күнү түштүк аймактагы бардык телерадио компаниялар санариптик негизде берилүүдө. Ага ылайык Ош, Кара Суу, Өзгөн райондорунан тартып, алыскы Алайкууга чейин атайын теле мунаралар орнотулган. Ар бир аймакка өзүнчө мунаралар орнотулган сайын ал аймакта теле берүүлөрдүн сапаттуу көрсөтүшүнө мүмкүнчүлүктөр жаралат. Көпчүлүк мына жакын ортодо биз пландаштырып атабыз. Чоң айылдарга, анан 4-5 айылдар тоо арасында жашаган айылдарга санариптик аттер деп коет, автоматтуу радио берүүчү чалгычтарды коебуз. Ошондо ал жердеги элдер дагы санариптик көрө баштайт. Өлкөдө 2011 жылдан тартып жалпы санарипке өтүү программасынын негизинде бардык телеканалдар үчүн алдын ала тапшырмалар коюлган. Программага ылайык Кыргызстан 2016 жылдын ноябрь айында толук түрдө санариптик тартипке өтүүсү кажет эле. Бир канча жеке менчик телеканалдардын даярдыксыздыгынан улам бул программа ишке ашпай калды. Бирок майга чейин программа толук түрдө иш жүзүнө өтүшү керектиги учурда каралууда. Негизи Кыргызстан 2006 жылы 114 өлкөнүн арасында эл аралык келишимге кол койгон. Ошол келишим негизинде Кыргызстан милдеттүү аналог теле көрсөтүүлөрдү эртеби кеч өчүрүү боюнча. Азыр мына кайсы күнү өчүрүлөт бекитилди. Эми ошого жараша биз жумуштарыбызды жүргүзөбүз. Санариптик теле берүүлөр аналогдук теле берүүлөргө салыштырмалуу бир канча сапаттуу жана көрүүчү үчүн ыңгайлуу. Бирок көпчүлүк жарандар бул нерсеге азырынча көңүл бура элек. Ага карабай санариптик берүүлөрдү алып берип көрсөтүүчү каражаттар сатылып жатат. Жаңы үлгүдөгү сыналгылардын дээрлик баарында санариптик теле берүүлөрдү тартып берүүчү атайын каражаттар орнотулган. Ал эми эски үлгүдөгү сыналгыларда мындай каражаттардын жоктугуна байланыштуу жарандар атайын мындай туннелдерди сатып алуу керек болот. Санариптик берүүлөрдүн сапаты тартып берүүчү каражаттан же ресиверден жана антеннадан көз каранды. Учурда алардын ар кандай түрлөрү чыгып, керектөөчүлөр үчүн тандап алуу зарылчылыгы чыгууда. Чоң кичине болуп келет, айырмасы ошодон. Ошо объемуна карап гана келет. Эмесе качествосу өзү бир. Бардык Кытайдан келет булар. Анан мына российский дегендер булар эми. Бул Россияга арналып гана чыгылган нерсе да, сделано в России деп коет. Россияга арналып чыгат Кытай. Өзү Кытай барды. Просто элдер эми буну российский дейт, мунаны корейский дейт, бирин Турцияда өрөт, эми Турциядан келбейт, Кореядан келбейт булар, бардык Кытайдан келет. Жөнөкөй жарандар үчүн сапаттуу атайын кепилдиги менен сертификаттары бар ресиверлерди алып келүү үчүн учурда министрлик аракет көрүүдө. Кошумча массалык маалымат каражаттары аркылуу жарандарга түшүндүрүүчү түрмөктөрдү даярдап көрсөтүүдө. Кыргызстандагы теле көрүүчүлөр аналогдук эфирдик теле берүүнү жөнөкөй метрлик антенналар менен көрөт. Санариптик эфирди DVB-T2 MPEG-4 стандартындагы ресиверлер жана дециметрлик антенналар менен. Спутниктик теле берүүнү спутниктик антенналар менен. Интернет теле берүүнү компьютер, ноутбук, планшет жана уюлдук каражаттар менен. Ал эми кабелдик теле берүүнү көбүнчө шаарларда кабелдик түйүндөр аркылуу көрүшөт.
Эскерте кетсек, 15 май күнү жалпы өлкөдө аналогдук теле берүүлөр өчүрүлөт. Алыскы тоолуу аймактарда гана алардын берилүүсү узартылат. Гүлмайрам Рахманбердиева, Самат Сайдамат уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Авиакырсыкта жабыркагандар үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги ачкан атайын банк эсебине 30 январга карата 37 миллион 130 миң 883 сом түштү. Акча топто уланууда. Каалоочулар сом, доллар, тенге, евро, рубль, юань жана башка валюта түрүндө каражат которсо болот. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин каржы бухгалтердик эсеп жана отчеттуулук башкармалыгынын кызматкери Динара Сарбашева топтолгон акча үчүн жооптуу. Авиакырсыктын кесепетинен жабыркагандарга жардамдарды кабыл алуучу пункттар 1 февралга чейин иштейт. 11 февралдан тартып гуманитардык жардамдар каза болгондордун үй бүлөлөрүнө жана жабыркагандарга бөлүштүрүлөт. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Мухаммед Калый Абулгазиев билдирди. Анын айтымында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин бирдиктүү эсебине келип түшкөн каражаттар ачык жана калыс бөлүштүрүлөт. Жардамдарды бөлүштүрүү процессине жабыркагандар өздөрү, аксакалдар, жаштар жана башка тараптар катышат. Авиакырсыктан кийин өлкөнүн бардык аймактарында жардамдарды кабыл алуучу пункттар уюштурулуп, акчалай жардамдар, кийим-кече жана азык-түлүктөр чогултулуп жатат. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы Дача суу айылындагы кырсыктан көз жумгандардын жакындарына өлкө аймагындагы мечиттерден чогултулган 3 миллион 885 миң 468 сом акча таратты. Анын ичинен кырсыктан көз жумгандарга 3 миллион 550 миң сом берилсе, ден соолугунан жабыркагандарга 120 миң сом тапшырылды. Ал эми калган 215 миң 468 сом жабыркагандарга таратылып берилмекчи. Ошондой эле Москва шаарындагы мигранттар тарабынан чогултулган 400 миң рубль акча каражатын Аалымдар кеңешинин төрагасы Абдышүкүр Ажы Нарматов курман болгондордун жакындарына жана жабыркагандарга таратып берди. Кыргызстан Ислам университетинде кайрымдуулук акциясынан топтолгон 97 миң 80 сомдук акчалай жардамды тапшырышты. Эскерте кетсек, 20 январ күнү Кыргызстан мусулмандардын Азирети муфтии Максатбек Ажы Токтомушевдин буйругу менен өлкө аймагындагы мечиттерде учак кырсыгынан жабыркагандарга жардам көрсөтүү максатында атайын кутучулар коюлуп, андан 3 миллион 885 миң 468 сомдук жардам чогултулган. Ал эми Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын түзүмүндөгү 166 дин кызматкери бир күндүк эмгек акыларын өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан ачылган эсепке которуп беришкен. Орусиянын президенти Владимир Путин Кыргызстанга февраль айынын аягында келет. Мындай маалыматты Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынан билдиришти. Буга чейин Орусиянын президентинин маалымат катчысы Дмитрий Песков жакын арада Владимир Путин Борбордук Азияны, Кыргызстан жана Тажикстанды кыдыра турганын билдирген. Кыргыз Республикасынын президент аппаратынан маалымдашканда, иш сапар учурунда эки тараптуу келишимдер жана долбоорлор талкууланып, мамлекеттер ортосундагы мамиленин келечеги тууралуу да сөз болот. Кыргыз-тажик жумушчу топторунун сүйлөшүүсү Тажикстандын Дүйшөмбү шаарында 22 январдан 27 январга чейин болду. Анда кыргыз-тажик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо маселеси укуктук жана техникалык адистердин катышуусунда каралды. Кыргызстандык делегацияны Кыргыз өкмөтүнүн чек араларды делимитациялоо маселелери боюнча атайын өкүлү Курбанбай Искандаров жетектеп барды. Делегациянын курамында юристтер, тышкы саясат адистери жана картографтар кирген. Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара тилкеси 971 чакырымды түзөт. Анын 471 чакырымы талаштуу бойдон калууда. Тажикстан менен талаштуу жердин саны 70ке жетет. Бүгүн Алай районунун Гүлчү айыл өкмөтүнүн башчысын шайлоо болуп өттү. Шайлоодо 11 добуш менен Алтынбек Болбор уулу жеңип чыгып, айыл өкмөтүнүн башчысы болуп шайланды. Аймактык шайлоо комиссиясы талапкерлерди тандоо ачык, адилеттүү жана мыйзам бузууларсыз өткөнүн кабарлады. Алай районунун борбору болгон Гүлчү аймагындагы шайлоонун жүрүшүнөн толугураак кийинки материалда сөз болот. Алай районунун борбору эсептелген Гүлчү айыл өкмөтүнүн башчысын шайлоо эртең менен башталды. Айыл өкмөт башчылыкка 3 талапкер катталган. Алар Алтынбек Болбор уулу, Шерипбай Жапанов жана Султанбек Каришовдор. Шайлоону өткөрүү боюнча күн тартибине 2 маселе коюлуп, депутаттардын добуш берүүсүнө коюлду. Мында сырткары кээ бир депутаттар ММКларды катыштырбоо пикирин билдирип, анында колго салуу сунушун айтып чыгышты. Шерипбай Жемишбековдун сунушчуда урматтуу депутаттар, массалык маалымат каражаттарын катыштыруу боюнча катышабыздан таппай отурсун болгонунда ошо. Макул. Добушка коюп, добуш берип коюңуздар. Эмне? Катышсын деген катышпасын. Биринчи катышпасын деген, катышпасын, таппасын деген депутаттар гана кол көтөрүп коюп. Катыша берсин, таппасын. Анан ошо өздөрү катыша берсин, таппасын деген кол көтөргүлөр. Урматтуу депутаттар, массалык маалымат каражаттарын тележурналисттерге тартып атат.
мына бүгүнкү сессияда ачык айкындык өтөт дегенде кийинки маселеге добуш берип коюңуздар. Катышсын деген депутаттар. Каршы калыш жок, жалпы эле добуштан өтүп. Ош Пирим телеканалынын чыгармачыл тобу шайлоонун кандай тартипте өтүп жаткандыгын, жалпы коомчулукка чагылдыруу боюнча барганын түшүнгүсү келбеген. Кээ бир депутаттардын сунушу көпчүлүктүн колдоосуна татыбады. Мына ушундан кийин гана депутаттар кийинки маселеге өтүшүп, Гүлчө айыл өкмөтүнүн башчысын шайлоого киришишти. Ошол кабинанын өзүндө бюллетенди сөз түрдө мындай төрт бүктөп тургандан барып салыңыздар. Ушул нерсени эскертип коелу. Анан кийин мунага кылды, мында бул жашырын. Шайлоо бардык жерде жашырын болот. Ушу жашырындуулукту көңүл буруп коюңуздар. Сиздерден суранычыбыз ушу. Шайлоонун жүрүшүн БШКнын, ошондой эле АШКнын көз карандысыз мүчөлөрү көзөмөлгө алып турушту. Ар бир депутат бирден бюллетен алышып, өздөрү татыктуу деп эсептеген талапкерге добуштарын беришти. Мына ушундай тартипте өтүп жаткан шайлоого Гүлчө айылынын 21 депутаты тең катышып добуштарын беришти. Ал эми жыйынтыгын АШКдан келген адистер добуштарды санап угузушту. Болбуров Алтынбек 11 добуш менен айыл өкмөтүнүн башчысы болуп шайланды. 10 добуш менен Жапаңов Шерикбай катталды. Ошентип Гүлчө айыл өкмөтүнүн башчысына Болбур уулу Алтынбек 1 добуштан шайланды. Наразычылыктар, ишенбөөчүлүктөр? Наразычылык, ишенбөөчүлүктөр болгон жок, эч кандай мыйзам бузуу болгон жок. Шайлоо мыйзамынын негизинде жүрдү. Бүгүнкү шайлоонун ачык айкын, эч кандай шайтан оюндарысыз өткөндүгүн белгилеген аймактын депутаттары жаңы шайланган айыл өкмөт башчыга ишеним артып, анын эл үчүн иштеп беришине көздөрү жетерин кошумчалашты. Экөө тең талапкерлер, эл үчүн иштеген татыктуу талапкерлер эле көпчүлүк голос менен Болбуров Алтынбек шайланды. Мен бул баланы ойлойм, татыктуу деп эл үчүн, Гүлчө өз тургундар үчүн иштеп берет. Кудай кааласа буга ак жол элине кызмат кыла берсин, bundan дагы жакшы нерселерге жетишсин. Жаңыдан шайланган айыл башчы буга чейин да бир катар мамлекеттик кызматтарда эмгектенип келген. Мындан ары да эл үчүн кызматын кылып, өзүнүн платформасындагы аймактын таза суу, таштандылардан арылуу, көчөлөрдү жарыктандыруу, социалдык объектилерди куруу, ошондой эле калктын материалдык мүмкүнчүлүгүн жогорулатуу боюнча иштерди аткараарын билдирди. Эми Кудай кааласа мына Кудайым пешенебизге жазып, бүгүнкү шайлоонун өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Бүгүнкү шайлоодо мына көпчүлүк добуш менен ушу депутаттардын ишеничине татыктуу болуп, ушу бүгүн жеңишке ээ болдук. Эми Кудай кааласа ушу Гүлчө айыл өкмөтүн ушул эл менен, ушул депутаттар менен чогуу бирдикте чогуу иш алып барып, ушул элдин көйгөйүн чечүүгө аракет кылабыз Кудай кааласа. 20 миңге чукул калк жашаган Гүлчө айылында чындыгында көйгөйлөр четтен чыгат. Ал эми аларды чечүү аймактын ар бир тургунунун жана алардын башында турган бийлик өкүлдөрүнүн милдети десек болот. Арген Нуров, Кудайберди Дыйканов, Ош Пирим жаңылыктары. Мектеп директорларына окуучуларды сабактан мыйзамсыз бошотууга тыюу салынды. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлиги билдирди. Жаңы тартипке ылайык мугалимдер сабак учурунда окуучуларды кароосуз калтырууга да болбойт. Мындан сырткары окуучуларды нөөмөткө чыгарууга, мектептин аймагын тазалатууга жана класстан тышкары иштерге алып барууга болбойт. Окуучулардын сабакка кечигип жана формасыз келгендиги үчүн киргизбей коюуга тыюу салынат. Ошондой эле эгер окуучу сабак учурунда ооруп калса, классты нөөмөттө турган администраторго таштап кетиши керек. Эгер мугалимдин жардамы өтө зарыл болбосо, ооруп калган бала нөөмөттө турган администратордун коштоосунда тийиштүү жардамдар көрсөтүлөт. Билим берүү министрлиги андан сырткары окуу тарбия берүү иштери мыйзамдын негизинде демократиялык жолдо баланын кызыкчылыгын жана укугун көздөгөн тартипте болушу керектигин белгилейт. Эртең 31 январда Ош шаарындагы Ахматбек Сүйүнбаев атындагы Борбордук стадиондо Түркмөнстандын Балкан клубу менен Кыргызстандын Дордой клубунун футболчулары беттешет. Бүгүн эки команданын башкы машыктыруучулары алдыдагы оюн тууралуу журналисттер үчүн маалымат жыйынын өткөрүштү. Балкан клубунун башкы машыктыруучусу Аманмурат Миредов футболчулар оюнга толук даяр экенин, жеңиш менен кайтабыз деп турушса, ал эми Дордой клубунун башкы машыктыруучусу Мурат Жумакеев оюн Ош шаарында өтүп жатканына бир аз өкүнгөнүн билдирди. Бирок ошого карабай команда беттешке даяр дейт. Ал эми түркмөнстандык оюнчулар Ош шаарында 3 күндөн бери машыгып жатат. Эки команда тең Ош шаарынын Борбордук стадионун көрүп чыгышкан. Эске салсак, бул беттеш Азия футбол клубунун тандабалуу турунун алкагында өтөт. Сиздерге окуп жеткирмекчи болгон кабарлар топтоо мына ошолор болду. Ал эми алдыда ММКда эмне кеп жана аба ырайы тууралуу маалымат менен таанышып алыңыздар. Саламатта болуңуздар.